Assalomu alaykum, hurmatli Tezkor kanalining ko'ruvchilari, qimmatli mekandoshlar, amansizlarmi? Biz sizlarga dog'da Bishkek shahridan sotuvchi uylar chaqirdirni boshlaymiz. Andam esa bu chiqarilishda biz sizlarga Bishkek shahridan yaqinda 2 qavatli uyni chaqirdiramiz. Sotlat. Taq adresni bilib olingizlar. Bu trassa Prospekt Mira trassasi. Sizler Prospekt Mira menen to'g'ri tarafni ko'zlab kelayotganda, tushlik magistraldan 4-5 kilometrdek uyda kelganda, Kirgiziya 2-ga burilgan ko'chadan burilasizlar. Kartada Samoylenko deb chiqadi. Samoylenko ko'chasi J yo'l bo'lsa 58-chi maktabga burilgan ko'cha. Mana shu ulna burilgan yo'l. Sizler hozirgi burilgan ko'chadan 120 metrdek tush kelganingizda yo'lning sol tarafında Sakita Kejatu do'kon bor. Mana shu do'kon oldinda, ortinda 2 qavatli uy. Mana shu yerda chaqildiramiz. Hech men yonimda, hech menen birgalikda to'liq ma'lumotni berib o'tamiz. Oyog'ina chen ko'ringizlar. O'ta yaxshi uy. Qanday seje? Sizlaringiz bo'latami? Yaxshi, rahmat. Satqa qo'ydingiz? Ho'va. Magazinni plus uyni sotayin dedingiz, ha? Ho'va. Yaxshi. Anda mesela biz bir ret ko'rsatib chiqalay birgalikda. Bu yoqdan darvoza joylashib tur, darvozadan kirib, uyni kirgizib, ko'rsatib, undan keyin do'konni ko'rsatamiz. Oyog'ina chen ko'ringizlar. Biz kirganga chen yerdin uchastoktorni so'rab turali. Bismillahirrohmanirrohim. Oho. Keringizlar, ko'rdingizlar bu duvallarga chen dekorlab solgan sarı tusdagi dekor. Ko'rdingizlar, kirganda bu yoqda sol tarafingizni qarangizlar. Bu yoqda 2 mashina botadi ekan, ha? Qo'ysa. Bu yoqda 3 mashina. Jang kichinekay mashinalar mana. Bu yoqda te gutti, naraqa ketadi. Bu yoqda bari ketsa 3 mashina, 2 mashina. Hazır 2 maşına batatken bu yerde gördünüzdür. Ama o yerde septik var. Biz kirip bulacaktan uyga kiret. Uyun için gösterip durup magazinde anlayken agrot gösterip çıkalım. Öte cakşı gereken tuğandar. Ayağına çeyin görmüştür. Bulacaktan uyga kiret. Sizler algaç uyudun sırtın bir kara alınızlar gördünüzdür. Şakalatın tüstüğü tunikeler. Sarı tüstüğü bunlar. Kromlu. Uyga cakşı cakşıdan dekorlar. Öngü jakşı beriptir. Çürüngü seje, üyüngüzdü körüp çıkalı bir. Bismillah. Karanızlar, bulacak çoğun zal dediniz ha? Hol. Hol. A siz uçurda bulacaydı kuhun yakılı işlet otasız. Uaktılı. Uaktılı. Jakşı. Kuhun nimen belderdi, haladilinklerdi keltirip koyup sizi. Мебель қалат көкіні. Көкіні мебель қалау, е? Қалат, е. Сатылса қалат деді туғандар. Көрдіңіздер бе? Ого, бұл жаққа гүлдерді тізіп қойып. Гүл жақсы көресіз бе, жа? Ай, жақсы көремін. Қараңыздар, гүлдерді келтіріп қойып тұр. Жақсы. Көкіні мебельдерді қараңыздар, жақында ле келді дейді бұларды. О, жақында. Бірінші қабат, е, бұл? Бұл бірінші қабат. Biz bulacağa kirip durup 2-ci qavatqa götürülüb, bardıq bölmələrdə birdən göstərib çıxaqız. Sizlər qarab durunuzlar. Kuxniyanın bu sol tarafında bolsa topka var deyil, topkanın içində peçka var. Bu kömür anan toqma işləyir dediniz, ha? Qaz tağılsa olar yaxında, uje qaz gəldi. Tutaşdırıb qoysalə olar. Qaz köçəyə gəlib durub tutaşdırıb qoysalə boldu deyildi. Yaxşı. Gördünüzlər mi? Qarağınızlar, moğu tepkişlərdi qarağınızlar, keltiribdir. Bu Ecevizdin küyüsü, yoldaşı, ustaken. Üydü özünüzler kurdunuzlar, he? Ova, İnjener Straitil. İnjener Straitil deyit. Üydü özü kuruptur. Özünüz üçün kurduk elek deyit. Karanızlar, eşikler. Cıgaç eşikler. Astı pol deyit. Poldan skvazinak bol bolsun deyip, üstüne uyez bir cat kırılıp koyup durum namında. Biz tuş dağı çoğun zaldan başta kösöte öreğiz. Оны камин қыламыз деді келе. Асыр ұлындарын қойдық та, декор. Бұл үшін камин болмақ. Дуал, е? Жоқ, әмі контрамарк, іштей тұрам контрамарк. Мағыны ба? Е, оны камин қылса орты. Каминге рәшет қалған. Құқтыңыздар да, көрдіңіздер. Бұл жақта мебельдер дағы қалауы? Қалады. Қалады. Бұлар жақында келді дедіңіз, бұлардың барына. 8-9 ай болды деді. Паровой отопление үй көрдіңіздер туғандар. Мен азыр Ташкентте жүргенде еле болып тамысып кеттім.
Jılı eken. Azır tündü 2 çelek jağabız. 9'da saat namaz 2 tünkü eken. Boldu oşomunca na следующий день. Sizler oşonda bir sutkada ekele çaka, he? Jakşı. Jılı eken. Ötü suukta 4-5 çaka. Ötü suukta 4-5 çaka. Bu büt, ikinci taş magazin büt bar jılı. Dükkan, birinci kavat, ikinci kavat bar eken. Dualdın kalındığın karanızlar. Ekilige okşaydı da bul. Sırtından jılulangan deydi. Pinoplexis menen. Anda mesela biz başka bölümlerde körsötöbüz. Bul sol taraftagı bölme. Gördüñüzdör bu? Bul jak ofisni bölme de je? Da, biyakta namaz oku, dene kılan, o mebilde kar, arkasında. Mebilde kar. Mebel gördüğünüzdür bu. Bu yoldaşınızın bölmesi. Kabinet. Kabinet bölmesi. Uşu yerde ey salat eken jalar. Usta eken, injener строитель dedi, özü kurgan deydi üydü. Bu jak pogrip mi? Pogrip da, склад da. Бирок бияқта склад кылып койдук убактылуу. Негизи бияқта кровать коюп эме кылса, бул да жакшы эле бөлмө. Көрдүңүздөр, учурда склад кылып иштетип атабыз дейт. Мына могул жерден погреб бар экен астында. Ичинде бир погреб, сыртта дагы бир погреб бар дедиңиз, а? Үйдүн ичинде 2 погреб. Үйдүн ичинде 2 погреб. Жакшы. Банкалар кеңирип атат экен да же. Бул жерден экинчи кабатка көтөрүлөбүз. Экинчи кабатка көтөрүлүп атканда могу эки өңдү берген жыгачтарды көрдүңүздөрбү? Сиздер кыйналып чыкпасын деп могуларда коюп коюптур. Муну жолдошум өзү жасады дейт. Үйдүн баарын өзү жасап чыгыптыр. Бир караңыздар. Чыгып атканда эжебиз могул жактарга да гүлдөрдү илиптир, келтириптир. Келиңиз эже. Биринчи ушу туштан баштайлы. Бул да мебель. Bölmeni bir gösterdi. Karanslar size. Tördü mebeldir. Bulacakta iyi ki aynık var eken ha? Sırtında. Bir görüne dağarız, sağarız, şkol, mektep. Tak, ayta geçin derse. Teğetiki iki kavattı gördünüz sonra mektep. Mektep geçeyin iki agarız var eken. Üyün aralığın. Öt ocağısı değil. Güldördü tizipsiz. Aynıklarınızın polgalarına batmaya kalktır güldör ha? Oy, burada kız kart kalan. Bundan mı yapalım? Bu... Mektepte büt sekciyalar var, varsa olat. Sportivni sekciya, dzyudo, müdo büt bar var. Jana kružoktor, e? E, jayında jakta futbol, futbol, bigavaya dorojka büt bar var. Jö, bekir. Bar bekir eken. Uktuñuzdar da. Eñ jakşı üydün sol tarafında sadik dagı bar, e? Sadik da var. Ana Manas ayıl desen jakta var. Jakşı. Bize mi kiyinki bölmelerde körsötöbüz? Ama o mebil dat koyun, mebil içi gluboki. Kengiri. Kengiri. Ama o töşök, pöşök büt barı atat. Giyim, seyim büt barı atat. Az açık körsötük bulu. Misal, mun açsak da, naraka gitet, büyük, büyük. Biyak töşök büt barı. Büt kalat. Töşök kaptap koydunuz, he? Kaptap. Atapleniyalardı gördüğünüzdür bu. 2 çelek menen 3 yeri jılıtat deydi. Bu ikinci kavatta kız al. Güldörümüz bu çakada batmaya kaldı be. Oy, güldörü tarattım. Tarat taratı alçılarga bediniz. Karanızlar mı olacak da gül polkalar cesaptır. Sol tarafta bir bölme var. Karanızlar. Bizdeki atapleniye Leningradski proyekt. Leningradski proyekt. Moğu, oşundu, boçka, suturgan boçka. Oşulur boçkadan büt bar gidet. Onda iki kalta Leningradski proyekt. Kırışadan mes, oşun için yuva ötü diyor. Ve aynekler açıp açıp. Bu fortuçkalar. Fortuçkalar da yatpasa ötü ısık. Ha bu patolog moğunda gipsa karton bir tarafı kıyma kene figura. Uşuna modul kütpe dönü bir cihazında. Bir bu mansart mes bu dokument boyunca bu üyü. Üçüplonu cahşı üyüde. Üçüplonu cahşı үйдө. Анан булар эмелерде декор болмоктон да, сүрөт кызым, сүрөт архитектор, сүрөт тартат ошого илинбек болчу. А, могул жерлер өзүнчө рамка жасалыптыр да, сүрөт илгенге. Жакшы. Мындай
Cigaçtan mı? Moyeşikte büt bar cigaç. Bunu körsöttü öttük. Moyeşikler büt bar cigaç deydi. Polkalar cigaç. Polkalarda casatıpsız da. Ana mo kakola değil mi? Ves cigaç görüm tırdı özdele. Bu da patalok getmek polçı da dekor bu. Aşık kaldı. Yok dekor bütelik. Ha bütelik be. Ya, Moğol cerden kırışağa çıkardı gene. İyi kırışa. Жакшы, көрсөтпөгөн бир жерибиз калды. Бул утеплённый балкон. Жылуу экен азыр дагы. Батарейкасы. Батарейканы да киргизип коюптур. Баягыда кровать батат, эми шкаф, бирок жасаган жокпуз. Баягыда эч ким да жашабайт. Жөн эле склад болуп туруптур да же? Склад, ооба. Жакшы. Эми экөө сөз кылбаган, бул биринчи кабат менен экинчи кабаттын ортосундагы бөлүнгөн пол. Полго Так, бул полду сиз айттыңыз, арматура төшөлгөн, миксер менен алып келип, жана грунт же болбосо раствор куюлуп, андан кийин жана аппараттар менен пресс деген дедиңиз, э? Бияка танк көч эмесе да эчтеке жарылбайт. Ушунчалык прочный. Прочный же салып турдуңдар, көрдүңүздөрбү? Жанакы зазорлорду калтырбайт. Аппарат болот го, деп катыры берет. Тешиктерге чейин киргизип берет растворду. Жакшы, көрдүңүздөрбү? Биз биринчи экинчи кабатты көрсөттүк. А биз азыр магазинге түшүп, магазинди көрсөтүп туруп, андан кийин огородко чыгабыз. Бул эжебиз негизи кыйын экен. Бүт жакты гүлдү келиштирген үйдүн жасалгаларын, проекттерин, андан кийин сыртка чыгып дыйканчылыкты баштаптыр. Аны да көрсөтөбүз. Бул үйдүн ичинен да дүкөнгө кирет экен да, э? Бул ичинен ооба. Эки эшиги бар. Бул жактан оңго биз дүкөнгө киребиз. Үй ичинен. Үй ичинен. Бул жакты бөлүп склад кылдыз, э, дүкөнгө. Стройка бүтөлүк түшүнчү склад. Стройка бүтөлүк дейт, караңыздар. Бул жак азыр дүкөн. Холодильниктерин тизилип тургандарын көрдүңүздөрбү? 12 холодильник. 12 холодильник. Бул жакта 2 кондиционер. 2 кондиционер дейт. Мына клиенттер келип азыр соода кылып жатат. Бул жер дагы товар менен кошо сатылабы? Ооба. Жакшы. Кайсылары калат, кайсылары кетет сатсаңыз? Эмнени? Магазин ичинде. Бүт бары. Бүт бары. Холодильник, полка, товар дагы калабы? Ооба, товар. Баарын сүйлөшсөңүздөр болот туугандар. Көрдүңүздөрбү? Бул жак продуктовый дүкөн экен. Бүт бары бар. Бул канчага канча же магазин? Бул 82 квадрат метр. 82 квадрат метр дейт. Бул өзүнчө документ бар. Буга өзүнчө документ бар беле? Өзүнчө магазин деген өзүнчө документ бар. Өзүнчө светлик, өзүнчө патент бар. Бүт условия, отчет берем. Жакшы. Асыны кафелдеп коюпсуз. Супермаркет. Супермаркет чекелер 80 квадрат болсо биздики 80 72 же 85 беришет. 82 же 83 терминал дагы турат, көрдүңүздөр. Терминал 1 терминал. Соода болот абы же? Соода шүгүр жакшы. Мектептин жанынан ачыпсыздар да, э? Биздин жанында мектеп, биздин жанында детский садик, өкмөттүк. Анан эстарт, типография, анан мраморный эме бар, анан этажка үйлөр. Жакшы. Анан биздин жолу, биздин жолунан именно экинчи киргизеден Царское село, Арча Бейшик, ошолор бүт бар, ушу жол менен өтөт. Демек, ходовой жер экен, а? Ходовой. Биздин магазин жанынан өтүп, окуучулар, окуучуларда окуучулар көп неме кылса керек, а? Окуу бүткөндөн кийин. Сууданы келтирсе керек окуучулар. Окуучулар келгенде 3 продаж иштейт. Охо, 3 сатуучу иштейт дейт окуучулар келгенде. Биз дүкөндөн сыртка чыктык, көрдүңүздөр. Бул жак ворота. Негизи бул жактан экинчи эшик дагы бар экен, а, дүкөндүн. Ооба, экинчи эшик. Ада бронированный эшик. Магазин эрежеси бар да, кандай болуш керек? Кафе болуш керек, эшиктер. Магазин өзүчө суусу бар, туалет бар. Все подведено, бирок туташтырып көрсө эле болду. Болду, туташтырыш керек. Бүт бары бар. Биздикисе бизде от прием передач болгону пожар, немелер келип кол коюшат. Комиссия келип текшерген? Да, бүт текшерген. Өзүнчө документ. Ошончо налог өзүнчө болот. Көрдүңүздөрбү? Дүкөндүн налогу бүт жагы өзүнчө дейт.
Biz kayra giriyoruz. Yemi bir çetten agorotu jakşılap düşündürüyoruz. Karanızlar tuğandar. Dokument boyunca 6,14 sotok dediniz, he? 6,4 kuşkır. Oo. Jakşı. Bu cede bir septik var. İki kapital ihtiyaç kalangan, ortasına taş kafel jatkızılgan gördünüzdür. Buğa olsa şağıl tögülgön. Mayda, kum şağıl. Bunun sebebi siz eme dediniz, he? Su ihtiyaçkadan ağıp gelgende ушул жерге сим кетет. Сим кетет, эмне көлдөк турбайт да? Эже декорировать сон көрөт, кызы болуп жаштак. Анан жайына биякта биянан биана гүлдөр ийип коём. Охо. Киргенде оңдо. Гүлдөр дуалга асасызбы? Э, асып коёбуз. Жакшы, келтирет экен сизге. Биз бул жакты бир ирет көрсөттүк жана. Бул жак азыр стройка жүрүп атканынан склад дейт, летний складтар. Өтө. Бул жакта азыр стройкага керектелүүчү каражаттар көп экен, көрсөтпөй койсок деле болот. А биз мына бул жерден баштайлы. А могу темир рамкалар сөөрү болот дедиңиз, тапчан, э, жазында. Тапчан, э. Тей жакта виноград керек, жакка келим. Жүзүм өсүп келет экен да? Өсүп келет. Анан эме болот? Биякта тапчан жайында. Тапчан кылып кухняда. Анан бияк жакыныраак болуп, шамал болуп, тей жакта суун шакырат масылда болуп. Бизге жетет, алда жерде суу агат канал. Аа, өйдөдөн бе? Э, мектептин маңдайынан. Бир агород жогору жактан агат экен. Караңыздар. Бул жерде негизи проект боюнча могуз фундамент куюп коюпсуз. Мында түшүндүрүп өтүңүз. Бул фундамент куйгон себеби биякта эми прикошка деп коет, чечине турган жер. Ал стенадан ты стенага чейин. Мына жак болсо туалет, ванна. Анан стройматериал уже бүт баны алып коюп эмет койгонбуз да. Biraz oşo bütsere biyak büt para almak bolçu da. Garajda turmak bolçu, çok kana büt para tak göçmek bolçu. Em ne da delali geçirgile. Toluk bitpey kaldınız, em satıkka tura geldin, he? Satayın dep atasız. Uktuğunuzda da ejen. Koşumça prikoşka menen samuzel boluş kerek eken. Ama oğul jer bani eken. Anın janında bolsa mo navesin içi стройкага керектелүүчү каражаттар, строй материалдар ошол жакта турат экен. Охо, агротуңузда отун көп экен эже. Эми чоң тал бар болчу, ошону кыйдык. Караңыздар, үй эки кабат, бир ирет үйдүн сыртындагы көрүнүшүн карап алыңыздар туникелерде. Жакшы проект баштагансыз экенсиз эже. Проектти сиз түзөсүз, жолдошуңуз кылат ишти. Проектти кызым архитектор. Ал түзөт, жолдошум жасайт. Ал инженер строитель. Инженер строительдик. Мына момундайлар көрөбүз. Мына ушуну да жок, мына булар. Мындай эле көрсөтүңүз. Бул цемент менен жанагы пенопласттын жумшак эмес аралашма, э? Ошо стена бүт бар. Анан экинчи таш, ошончо ысыкта бүт. Анан потолок бар, потолокко да ушуну кылат, үй жылуу болсун деп. Потолок 6 кабат. Клеенка эмес, клеенка сыяктуу төшөйт, муну төшөйт да, картон төшөйт да, ушу 6 кабат. Гипсокартонун үстүнө стекловата коёт, жанакы суук өткөзбөйт. Аны да төшөт, ушу 6 кабат аткан, 6 кабат төшөп, ошон үчүн үй жылуу болсун. Көрдүңүздөрбү, үй чындыгында жылуу экен туугандар. Мен келдим, пол дагы жылуу. Көп үйлөргө барсаң, киргенде бутуңа сыз урат. Үй суугураак болот. Бул жер көрдүңүздөрбү, полдун үстүнөн УСБ жаткырып, жыгач полдун үстүнөн УСБ жаткырып, сквозняк кирбей турган кылып коюптур. Эже, мого кезек келди эми. Сиздин мого кирпич менен уруп, бул жерге фундамент куйдуруп, өзүнчө парник теплицаны баштап калыпсыз, э? Бул эме да, мен окуган боюнча, бул даже фундамент куйуп койгонбуз, көрбөйсүз фундамент. Эң астына кирпичтин үстүн. Фундамент астына мак сетка, анан астына кардон, анан жыгач. Крысалар кирбесин, максетканы майда-майда. Анан 50 сантиметр российский чернозем. Кара топурак. Кара топурак. Көрдүңүздөрбү? Кап кара болуп турат. Анан муну 5-6 жылда менять этиш керек. Алмаштырыш керек, э? А менки это жакшы күшүн берген. Ошон үчүн мына 7-нчи жыл быйыл колорад калифорнийский черрини алдым эле. Ошон бүт почваны менять этем деп уже даярдап койдум. Ошо калифорнийский кара топурак алдырдыңызбы ошондо? Жок, калифорнийский момунда курттар болот. Жанагы курт ооба топурак тазалайт. Ошондон кийин дагы 4-5 жыл почваны эчтеке силитр менен эчтеке
da koşu mu ne söyledi söyledi. Ana ben kat taştap koyup Kaliforniya olama yerde mi kılıyor? Az taştakansız bu jaka? Yok ama üyde sürat. Al bunda temperatura çıda vaydı. Asır onda onu aşık bulgunu eşke çıkarıp başlayalım. Az üyde karmoda susulur de? Yok şu karmoda. Yaksı canakı kurtlar bilesler mi? Toprak tazlay. Söl can. Dikağa çeyin pomidor yiyiz. Buna kalp kaldı. Eme. Ürgülü o. Urajaya vaycaksı. Bir öğret. Sebep bu cümü de. Anan erte jazda parnik kılıp koyumday. Parnik, janak luna sıyaktu temirlerdi koyup durup üstüne klyonka. Atan klyonka emes, atan emesi var. Klyonka sıyaktu dış işi. Dış işi var. Klyonka sıyaktu klyonka emes, al paket et de. A bu karmaydı. Ошо парниктин өзүнүн клёнкасы плёнкага окшош эмес сатылат, э? Ошону жабылат. Мен сатылганда анын ичине бүлгө чейин эме рассада өзүм өстүрөм. Помидор, жакшы сорттордо арбуз, дыня, чөп чар бүт бар. Бул парнинде только чөп чар өсөт. Мына петрушка, метрушка, алиечем бар. А мына турабы, э? Жакшы. Бул жыл сайын 3 жыл уже петрушка, укроп, сукроп. Кирда анан эме ток ушу. Анан биякта помидор бадыр, аларды сиё барот. 3 жылдан бир улан менять этип турам. Анан мо эмелерге байлап коём ар бирин. Помидор бадыр. Жазда ушу жерде эрмектен эткенсиз да, э? Жазы менен. Ага аябай жагат. Өсүп, ар бирине байлап коём. Момдага таштырып коём суудучу. Жактан суу башы. Тештешип коёсуз, э, ар бир жерине тамчылатып сугару деп. Ой, муну мындай эмет кылып капельный полив деп коёт. Кете берет. Полный жайтыңызчы көп нерсе билет экен спесиңиз кандай болгон сиздики мен экономист сельского хозяйства экономист айыл чарба экономист э ошондо сельхоз институт демек агрономия жактан күчтүү экенсиз э мага жагат агроном банкта да иштеген банкта да мындай все равно эме жакын экен мен жерге жакын экен тычакка чейин бир жер бош жок могу жак бүт гүлдөр аябай кууш гүлдөр эмесе могул жактарга гүл өткүзөм дейт мына көрдүңүздөрбү жиптер былтыркыдан калыптыр байланып синий бой гүлдөрдү тыйтакта болсо могу жыгачтын аркасы алма алма тимле укумуш көп ал алма смородина малина болсо жакшы сарттабой смородина да сарттабой смородинаны билесиздер малинага окшош болот бул негизи көл чүй тарапта көп эгилет жакшы малинадан кымбат эже ал э малина кымбат анан алдында это мына могу смородина да бул смородина красная смородина кара смородина а бул эмелер это көп жерде өспөйт красный смородин капризный тычакта мята чайга кошо турган мяталар алда атканник ала бүт баары черви жейт мындай да бүт баары а мына алмалар мына алма мына алмаларды көрдүңүздөрбү мына кичинекей алма чоң алма анан суу башы биздики бизди затоп кылат суу арыктан келеби бул жака э арыктан да келет үйдөн биз баш болот бизден кийин булар алат бизден кийин арыктыларды алат сиз суу баш экенсиз да суу баш ичкен суудан биз башыбыз жакшы бул көчөнүн бурулушундагы үй жөн таза суудан дагы бурулуш дейт могу жана кара топуракпы э ошо кастык эми калифорнийский червини алып келем бияка эки семья бар азыр тыйыны салам анан дагы бир төрт жарым миң дейт бир камаз ошону алдырсам и пожалуйста эрте жазда мага почва готов ар бирине биркеден баштайм андан процедурасы сиз бул ошондо жанакы сөөл жандарды өзүңүз үчүн эле өндүрүп атасыз да э жок сөөл жанды мен сатып алдым быйыл ошондо өзүңүзгө эле колдоносуз да кайра кийин көбөйтүп сатса да болот бирок мен өзүм огород бүт баарын ошо лечение кылам да мындай кыргызча айтканда лечение кылам дейт уктуңуздар эженин пландарын уктуңуздар жакшы ишти баштаптыр алсаңыздар сиздерге ушул жерди үйрөтүп көрсөтүп ушундай кыласың деп дагы кетет жерге жакын экен эжебиз себеп могу жер өзү эле жер кандай кымбат чернозем бул азыр суу болуп атат а кургагандан колго алсаңыз пахтадай жеп жеңил жумшак жакшы биз эми условиялар боюнча келели көрдүңүздөр дарбазанын жанына келген газ ошол жерге чейин казылып келиптир үйгө тартасыздар болду суу ток бар үй отопление кошумча магазиндерди көрдүңүздөр эже эми баарына кызык да
Мына ушунча жерди канча миң доллар деп атат. Негизи VIP район тоого жакын экен, а? Абасы таза. Мектеп садикке дагы жакын экен. Баасын айтыңыз. Баасы 180 деп атабыз. 180 миң доллар. Да, сүйлөшөбүз деп, таза 180 деп турган. Сүйлөшөбүз дейт туугандар. Көрдүңүздөрбү? Сүйлөшөбүз дейт. Магазин ичиндеги магазиндин мебелдери, полка, холодильник, товар калат, э? Товар да калат. Аз мо үйдүн ичинде нелер калат деген болсок, ошолор да калат экен. Мебелдер калат. А могу отун мотундарчы? Калса калат, калбаса кетет, ким билет? Отун. Жакшы, сүйлөшөсүздөр. Бул жак негизи бүт нерсеге толуп тур үйүңүз. Жакшы. Анда эмесе ушул үйдүн тезирээк ээси болгонго жетишип калыңыздар. Биз толук маалыматты берип өттүк. Үйдү көрдүңүздөр, магазинди, огородду көрдүңүздөр. Эки септик бар, көрдүңүздөр. Септик жана суу шаардан келген водопровод. Канализация келе атат бизге. Жакын калдыбы? Чогуш болду айтышы. Жайында болот окшойт. Канализация жайында болот окшойт. Азыр септик менен болуп турат экен тургандар. Кошуналар көчөлөргө келип калыптыр канализация. Кошуна көчөлөргө. Мына школмо жок болчу бүт келип калды. Былтыр келди, эми бизге келет деди. Былтыр коңуш көчөлөргө, мектептерге келиптир, быйылкы жазга мына ушул көчөгө келет дейт. Анда эмесе биз видеонун жыйынтыктардан мурун тез кабардын телефон номерлерин калтырабыз. 0558-86-00-11 WhatsApp-тагы бар. Саламатта калыңыздар. Тезирээк ушул үйдүн ээси болгонго жетишип, төмөнкү телефон номерлерге чалыңыздар.